Бул негизи жакшы эмес көрүнүш. Дагы бир жолу кайталап коёюн, эгерде материалдар боюнча шайлоо учурунда болгон негизге азыр кайра козгоп же болсо азыр ошол маселени карап аткан бул толук мыйзамга карама каршы келген нерсе. Анда депутат жакта отурган шайланып келген депутаттар 5 жыл бою титиреп отурабы, эртең мени бирөө сотко берип коет же бир оппоненттен бир 2 жылдан кийин алсыз болуп калган учурда же бир кандайдыр бир моменттерде анда кайра-кайра эле сотко бере берип анан туура эмес. Коллектив катары соттун ишине жогорку кеңеш такыр башка эч ким келгиче албайт бай. Ал эми соттордун канчалык түрдө сотторго ишенесиңер аны эл өзү билет да билесиңер да силер. Ошон үчүн Бакиров аягына чейин күрөш керек. Башка эч айла кыла албайбыз. Кыргыз Республикасында соттор канча адилеттүү, канча кандай экенин элдин баары билет. Мен мисалы лично мен сотторго ишенбейм. Ушул Бакировдун мандатын кайрып алуу менен башка жогорку кеңештин депутаттарындагы опузалуу маселеси жок. Мисалы мени эч ким коркутуп опузалай албайт. Мен жеке оюмду айтайын. Мен эми 100% дебесем да, бир 95% эч кимден коркпойм да. Бирок кээде мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн акырын артка кадам таштап коюшу мүмкүн. Өлкөнүн кызыкчылыгы болсо эле, болгондо гана. Өмүрбек Бакировдун мына бүгүнкү күнү шаардык соттун чечим чыгарып жокко чыгарган бул мыйзамсыз, эң бир бүгүнкү күнү эң одоно мыйзам бузуу болуп атат. Өзү шайлоо, шайлоодон кийин 3 күндөн кийин 3 күндүн ичинде сотко кайрылып ошол жерден чечиле турган маселе да бул маселечи. Анан бир жылдан кийин кайра бул кайтып келүү же болбосо Центр избиркомдун чечимин жокко чыгаруу бул өтө бир мыйзамсыз. Бундан ары мындай темпте кетиш бул өтө уят нерсе, мыйзамсыз нерсе. Парламентти эми күчкө салып атат сөзсүз түрдө. Бирок парламентте депутаттардын өзүнүн кол тийбестиги бар, андан сырткары жалпы депутаттар өздөрү мындай биригиш керек да, башын биригип ишти алып барышыбыз керек. Кол тийбестиги корголот да. Корголбогон көрүп атасыңар да, кандай болуп аткан, мыйзамсыз болуп аткан. Эми Өмүрбек Бакировдун мандаты боюнча чындыгында уже бир жыл убакыт өтүп кетти. Азыр өзүнүн белгиленген мөөнөттөрү болот. Ошол мөөнөттөргө ылайык иш жүргүзүлсө туура болмок. Андан кийин эми буну сот чечет. Сот аныктап ошол кайрылуулар канчалык мыйзам ченемдүү, канчалык укугу бар бүгүнкү күнү, ошонун баарын сот аныктайт. Мен соттун ишине эми кандай чечим чыгарат ага комментарий бере албаймын. Жөн чынын айтканда кечээ жакын эле уктум бул нерсени. Себеп мен тыш жакта элем, иш сапар менен чыгып кеттим эле. Эми албетте эми бул жерде караш керек. Бул жерде саясий жактан ам өзүбүздүн бир баабызды беришибиз керек. Бул маалымат боюнча мен дагы кечээ гана соцсеттерден уктум. Бул жерде сиз айткандай депутаттардын алсыздыгынын эч кандай тиешеси жок. Бул эми биз мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз. Ошондой эле бул эми сот адилеттүүлүгү өзү гана чечим чыгарыш керек. Бирок бул эми бир жылдан өткөндөн кийин бул биздин шайлоо комиссиясы дагы өзүнүн укуктук баасын бериш керек. Эмне себептен эгерде чындыгында ошондой анын айыбы болгон болсо эмне себептен мандат берди? А мандат бергенден кийин бул жерде биринчи кезекте бул шайлоо комиссиясында өзү кызыктары болуп өзү коргош керек. Ал эми бул жерде бир эле Өмүрбек Бакиров боюнча сөз болуп аткан жок. Бул жерде жалпы депутаттардын мындай жолго, мындай кадамга барганы болуп атат. Анан эми бийликке жакпай калса эле мынантип чекесинен жок нерселерди чыгара бергенине мен